Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Бүгін біз ушул биринчи эрежеге киришебиз. Биринчи эрежеде биз өткөндө айтып кеттик. Эреже деген сөздүн мааниси эмне? Арабча каида, каваид, эрежелер. Эреже деген бул негиз. Ошол эрежеден көп маселелер чыгат. Эгер ошол эрежени, ошол негизди адам түшүнүп алса, ага тийиштүү болгон түрлүү маселелердин түпкүрүн, маанисин түшүнүп калат. Эгерде ал негизди, ал эрежени билбесе, ошого тиешелүү көп багыттар, көп тармактагы маселелер болот. Ошого тийиштүү аларды түшүнбөй, ар бирине түшүнүксүз болот. Ошон үчүн өткөндө айтканбыз. Негизди түшүнгөн адам жеңил болот калган маселелерди түшүнүү. Мына ушул ширкти түшүнүүдө, таухид деген эмне? Ошодо ушул 4 эреже деген нерсе бар. Кимде ким муну түшүнүп алган болсо, чыныгы мушриктердин дини кандай болгон, момундардын чыныгы дини кандай болот, Алланын акысы кандай, ла илаха илlallah мааниси эмне? Ошону түшүнүп алганга негизги эрежелер. Ошол биринчи эреже бүгүн. Эрежеде мындай дейт биринчиде. أن تعلم أن الكفار الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مقرون بأن الله تعالى هو الخالق الرازق المدبر. Сен билгин, чындыгында капырлар, алар менен Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам согушту. Алар менен талашып тартышты. Алар чындыгында дейт, Аллах Тааламды жаратуучу, рызык берүүчү, башкаруучу деп мойнуна алар эле дейт. Ошондой ишенимде болор эле алар. Элестетиңиздер. Wa anna zalika lam yudkhiluhum fil islam. Мына ошондой болсо дагы, ошондой абал менен аларды исламга киргизбеди дейт. Жаратуучу, рызык берүүчү, башкаруучу деп ишенген, моюнга алган ишенимдери менен исламга ошол нерселер киргизбеди, исламда боло албады ал эмес. Бул эрежелерди ким ойлоп тапкан туугандар? Ким тараптан келди бул эреже? Бул эрежелер Куранда келген. Бул эрежелер пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүндө келген. Бул эрежелерди алымдар бизге түшүндүрүп берип атат. Мына, ушул биринчи эрежеге далил. Алла Таалам Куранда айтат. Юнус сүрөсүнүн 31-аят. Кул майярзукукум минас самаи вал арди аммай ямлику сама вал абсара ва май юхриджул hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa may yudabbirul amr fasayaquluna Allah afala tattaqun. Айткын дейт, эй Мухаммад деді, айткын, аларга асмандан, жерден ким рызкы берет? Ким рызкы берет? Угууну, көрүүнү ким берди? Ким берди аларга эйлик кылды? Wa may yukhrijul hayya minal mayyit. Тирүүдөн өлүктү, өлүктөн тирүүнү, өлүктү ким тирилтет? Жоктон ким бар кылды тирүү кылып? Деп Алла Таалам сурап атат. Жана ким башкарат бул аламды? Десе, ошол капырлар дегендер мушриктер. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам доорундагы мушриктер. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошолор менен күрөштү, согушту, ушул динди жеткизейин, ла илаха илlallah Мухаммад расул келменин маанисин түшүндүрөйүн. Эмне деп айтышат экен алар? Фасайакулун Аллах деп айтат экен. Мындайча айтканда, бизге угууну, көрүүнү, асмандан, жерден рызкы берген, жоктон бар кылган, өлүктөн тирилткен, аламды башкарган бул Аллах деп айтышат дейт. Анан Алла Таалам айтып атат: "Афала таттакун?" Эми коркпойсуңарбы ошондой болсо дейт. Ошондой болсо коркпойсуңарбы дейт. Мына туугандар, ушул биринчи эрежеде бизге эмне маалым болду? Бизге эмне түшүнүктүү болду? Мына жакшылап түшүнүп алыңыздар туугандар. Жакшылап түшүнүп алайлы. Биринчи эрежеде бизге анык болду. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Меккеде 40 жашында пайгамбар болуп, адамдарды жалгыз Аллахка чакырганда, Меккенин мушриктери: "О Мухаммад, кел, сен жакшы дин менен келген турбайсыңбы?" деп аны колдоп анткен жок да. Өзүнүн атасынын бир туугандары Меккедеги адамдар пайгамбардын динин кабыл кылбай, тосуп, кыйнап, канча сахаба өлүп кетти мунун артынан. 13 жыл пайгамбарыбыз Меккеде, Мединага кеткенче Аллахтын жалгыздыгына чакырды. Ибадат жалгыз Аллахтын өзүнө гана арналат деп.
Мына ушул учурда бизге билип ошол мушриктер Аллахты бар, Аллах жаратуучу, Аллах таалам рызкы берүүчү, Аллах таалам бул ааламды башкаруучу, Аллах таалам өлтүрөт, Аллах таалам тирилтет, Аллах таалам бардан жоктон бар кылат, бул ааламды Аллах башкарат, перзентти бизге Аллах таалам берет деп, жакшылык жамандыкты эмне деп Аллахтан деп билишкен да. Туугандар, бул эрежени жакшы түшүнүп алалы. Бул биринчи эреже. Эгер сиз ушул 4 эрежени жакшы түшүнүп алган болсоңуз, тавхид эмне, ширк эмне жакшы айырмалап түшүнүп каласыз бул негизде. Кээ бир шейхтерден уктум. Аллага касам ичип айтам дейт. Мен ушул 4 эрежени үйрөнгөнчө, түшүнгөнчө мен тавхидти түшүнгөн эмес элем дейт. Ла илаха иллаллах маанисин билген эмес элем дейт ошо башка балдардын үйрөнгөндө. Бул эрежени билүү менен сиз ла илаха иллаллах мааниси эмне экенин билесиз. Мына бизге маалым болду, ошол мушриктердин Аллахтын бардыгына, анын жаратат экенине, өлтүрөт экенине, рызкы берет экенине, бул ааламды башкарат экенине иман келтиришкен, ишенишкен, мойнуна алышкан бул нерсени. Муну Аллах таалам Куранда өзү айтып атат. Эми ошондой болсо, Аллах силерди жараткан болсо, рызкы Аллах берген болсо, Аллах таалам өлтүрүүчү болсо, Аллах таалам тирилтүүчү болсо, анда Аллахтан коркпойсуңарбы? Ошо Аллахка сыйынбайсыңарбы? Эмнеге буттарга сыйынасыңар анда? Деп бул Юнус сүрөсүндө 31-чи аятта Алла таалам афаля таттакун. Анда таква болбойсуңарбы анда? Ошол Аллахка баш ийбейсиңерби? Аллахтын буйругун аткарбайсыңарбы? Аллахтын өзүнө гана сыйынбайсыңарбы? Айтып атат. Туугандар, кийин кайталаганда түшүнүктүү болуш үчүн мен айтып коеюн, рубубия деп коет. Аллах тааламдын роб сыпаттары. Роб, о роббим деп атпайбы? Роб деген сыпат. Бул Аллах тааламдын ичиндеги, Аллах тааламдынга тиешелүү нерсе да. Роб, Аллах таалам мисалы адамды жаратты, рызкы берет, өлтүрөт, тирилтет, ааламды башкарат, кааласа жамгыр түшүрөт, кааласа кар түшүрөт. Бүттүгү Аллах тааламга тиешелүү. Ушуну роб деген сыпатка тиешелүү. Ушуну рубубия деп коет да. Таухид, рубубия десе, таухид десе, ибадатты Аллах таалам жалгыздоо болсо, ал эми таухид, рубубиядагы таухид десе билиңиздер да. Мен Аллах тааламды жалгыз деп билем. Жаратуусун, адамдарды жаратууда дагы Аллах таалам өзү жалгыз жаратат. Рызкы берсе да Аллах таалам өзү жалгыз рызкы берет. Өлтүрсө да Аллах таалам өзү өлтүрөт, алса да Аллах таалам өзү алат. Аллах тааламдын ишинде, амалында Аллах таалам өзү жалгыз, өзү башкарат. Ушуну роб сыпаттары дейт да Аллах таалам. Роб, о роббим дейт. Мына ушул нерсени Меккенин мушриктери, мурунку байыркы мушриктер ишенген, ушинтип ишенген. Мына бирок ошондой ишеними аларды исламга киргизген жок дейт. Эми өзүңүзгө суроо берип көрүңүз. Таң калыштуу да, бул сөз таң калыштуу кылып атат. Биз ушинтип жүргөнбүз да мурун. Сен ишенесиңби? Ой, ишенем. Мусулман. Алла бар да, Алла бар. Алла жок деген адам ал капыр. Алла бар деген адам мусулман. Ушинтип түшүнгөнбүз да биз. Бирде келип атат Куранда, биринчи эредеде. Ошондой сыпаттарды Аллага таандык кылып айтып, Алланын бар экенине ишенип, рызкы берүүсүнө ишенип, ааламды башкаруусуна ишенип, жамандык жакшылык Аллахтан келерине ишенип, кулак, көз, бүт нерсени Аллах таалам берет, башкарат деп айтса дагы, бирок бул нерсе менен алар мусулман болбоду деп атат. Биз түшүнөбүз, туугандар. Бул коом, ошол мушриктер, Алла бар деп койгону менен, ал нерсе менен алар мусулман болбоптур. Бул деген билдирет, адамдын Аллах бар, Кудай бар деп коюу менен, Кудайга ишенем деп койгон нерсеси менен ла илаха иллаллах келмесин маанисин аткарган болуп саналбайт. Ыймандын маанисин түшүнгөн болбойт. Эгерде аларда, эгер ушул ислам болгонунда, ушул келме ислам болгондо, анда Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошолор менен согушпайт эле да. Капырлар менен, мушриктер менен согушпайт эле. Себеби алар ишенип атпайбы? Алла бар деп атат. Алла рызкы берет деп атат. Алла өлтүрөт деп атат. Алла ааламды башкарат дейт. Ана ошон үчүн бүгүнкү күндө келмени
ла илаха иллаллах десе, Аллахтан башка Кудай жок, Аллахтан башка башкаруучу жок, Аллахтан башка ырыскы берүүчү жок, Аллахтан гана болот. Ла илаха иллаллах мааниси эмсе? Жаман нерсени жүрөктөн чыгаруу, жакшы нерсени жүрөккө киргизүү. Аллахтан башка эч ким өкүм кылуучу жок, Аллахтан башка башкаруучу жок, Аллахтан башка Кудай жок дей берет да. Ушинтип пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды келгенде чакырганда бул нерсе болгон жок. Туугандар, бул нерсе менен күрөшкөн жок. Бул нерсени ал Меккенин мушриктери билген. Бул Роб деген сыпатта Алла Тааламды жалгыз амалында, ишинде Алла Таалам жалгыз деген сөз. Роб, бул нерседе адамдар чаташкан эмес дейт адамдар. Керек болсо ошол мен капырмын дегендер дагы жүрөгүндө ушул кудурет бар, Алла деген Кудайым бар. Ошого кайтып барам, ошол жараткан деген күч бар экенин ишенип келген. Болгондо жүрөктө болгон оору, текеберлиги менен башкаларга ишенбейм, жок деп көргөзгөн менен жүрөгүндө ишенген да. Өзү адамзаттын тарыхында жок дейт мындай. Кудай жок, Кудай деген жок. Өзү эле ал жанатип бизди Союзда коммунизм учурунда ушинтип мажбурлап, маймылдан жаралдың, анан эчиңиз жок, жөн эле зырык болуп алам жаралып калды деген, бул жөн эле. Ошол эле мен Роб, мен Кудаймын деген Фираун ишенген, Кудайдын бар экенин. Текеберлик менен да, текеберлик менен. Анан текебер болгондон кийин, бой көтөрүлгөндөн кийин, ошо жүрөгүндөгү ишенимине каршы чыгып, башкаларга ушундай көргөзгөн. Ошон үчүн эч бир адамзаттарда андай болгон эмес. Аллах менен кошо бирөө дагы бар, ал дагы тирилтет. Аллах менен кошулуп дагы бирөө бар, ал дагы өлтүрөт. Бул нерсенин баары ишенишкен. Алла бар деп эле келген. Бул эмес экен ла илаха иллаллахтын мааниси. Ла илаха иллаллах ыймандын мааниси. Анда эмне болду анда? Өзүңүзгө суроо берип көрүңүз. Алла Таалам мына Муъминун сүрөсүнүн 86-87 аяттарда айтат. Вала ин саалтахум ман халакас самавати вал ардо ла якулунна Аллах. Эгерде алардан сурасаң дейт, ушул капырлардан, мушриктерден, асмандарды, жерди ким жаратты десең, ла якулунна Аллах. Аллах деп айтышат. Кул мар роббус самавати саба ва роббул аршил азим. Сура дейт, айткын дейт. Асмандардын роббиси, 7 кабат асмандардын роббиси, арштын роббиси ким? Саякулуна лилла. Мунун бардыгы Аллага таандык деп айтышат. Ошол Муъминун сүрөсүнүн акыркы аяттарын окусаңыздар, ошол жерде мушриктердин абалын кабарлайт. Аллага ишенгени ушундай нерселери менен алар мусулман болгон жок. Себеби ал мушриктер дагы Роб деген тавхид рубубияга ишенген. Мына шейх айтып атат, шейх Солих Фаузан хафизахуллах. فليس التوحيد هو الإقرار بالتوحيد الربوبية كما يقول ذلك علماء الكلام. Эми бул нерседен билинет. Аллахты жалгыздоо. Аллах Таалам өзүнө сыйынуу деген сөз бул Алла Тааламдын жаратуудагы тавхид рубубияга мойын алып коюу бул тавхид болуп саналып калбайт дейт. Мына ушул нерсе менен башка адашкан адамдар иман эмне, ла илаха иллаллах мааниси эмне десе, ушинтип эле келишкен да, түшүндүрүп келген китептеринде ушинтип жазып келишкен дейт. Аллах Таалам жаратуучу, Аллах Таалам ырыскы берүүчү, Аллах Таалам өлтүрүүчү, Аллах Таалам тирилтүүчү, Аллах Таалам өзүнүн затында жалгыз ал бөлүнбөйт, анын сыпаттары бир, ага окшоштук жок, ал амалдарында шерги жок, Аллах Таалам амалдарында шерги жок. Ушинтип эле келишкен дейт. Мындай чыкканда бүт ошол ыйманды, ла илаха иллаллахны түшүндүрүп бергенде тавхид рубубиядан чыкпайт дейт сөздөрү. Эми бул вахада лейса хуа тавхид аллади ба'асаллаху бихир русул. Пайгамбарлардын келип жалгыз Аллахтын өзүнө сыйынгыла деген нерсе чакырык болуп болгон жок туугандар. Дагы деле угуп атсаңыз, эң биринчи түшүнүп аткандар, угуп аткандар болсо таң калышы мүмкүн. Анда эмне деп? Мен ойлоп атпаймынбы пайгамбарлар келгенде Аллах деген бар, силерди жараткан ошол, силерге рызкы берген ошол, силерди өлтүргөн ошол, тирилткен ошол,
деп бизге таанытып аткан турбайбы деп ойлошуп көрөм. Жок, аны пайгамбарлар келгенге чейин деле алар билишкен ошондой Аллах бар экенин, асманда ушундай кудурет ээси бар деп. Пайгамбарлар муну түшүндүрөйүн деп келишкен жок. Пайгамбарлар муну баяндап берейин деген жок. Эмнеге? Вал-иқрар бихада вахтаху ла янфа сахиба. Себеби ушуну эле моюнга алып коюу ал адамга иманы толук болуп, имандуу болуп калып, ал адамды куткарбайт. Эмнеге? Лианна хада акарра бихил мушрикун вал кафара. Себеби мушриктер, капырлар деле ушундай түшүнүктө болгон. Эмне алар Кудай жок дептирби? Эмне алар Кудай тирилтпейт дептирби? Эмне алар Кудай жаратпайт дептирби? Рызкы бербейт дептирби? Жок. Алар да ушундай ишенимде болгон. Бирок валам юхриджхум минал куфр. Ошондой ишенгендери аларды капырчылыктан чыгарып исламга киргизбеди. Валам юдхилхум фил ислам. Фахада галатун азим дейт. Мына шейх айтып, бул өтө чоң жаңылыштык. Көп мусулмандар ушул жерде айырмала албайт да. Канча деген адамдар бар, ошентип ишенип койгон менен өзүн иманды түшүндүм, ла илаха иллаллахнын талабы, максаты ушул экен деп түшүнүп алгандар бар. Ушул өзү иман, ушу менен мен кутулам, ушул жол менен мен түшүндүм динди деп алгандар бар. Фаман тақада хада ли'тиқад ма зада ала и'тиқади Аби Жахл ва Аби Лахаб дейт. Кунт коюңуздар туугандар, караңыздар, эмне деп атат? Кимде ким ушундай ишенимден өйдө чыга албаса, ушул ишеним менен кала турган болсо, анын ишеними Абу Жахлдай эле, Абу Лахабдай эле болуптур дейт. Булар кимдер? Бул ушул мушриктердин башчылары. Алланын ачуусуна тийген, пайгамбар менен согушкан, бирөө пайгамбардын аталарынын бир тууганы. Ушундай ишенимден өйдө чыга албады дейт. Себеби булар деле ушундай ишенимде болгон. Фаллади алейхил ан ба'дул мутақафин хува тақрир таухид рубубия фақат. Керек болсо бүгүнкү күндө өзүн исламды билгендей кылып көргөзгөндөр, ойчулмун дегендер, жазуучумун дегендер, исламды көргөзүп сүйлөгөндөр дагы ушул ишенимден өйдө чыгышпайт. Сурап көрүңүзчү, ла илаха илlalloh мааниси эмне десе? Эмне бул пайгамбар алып келген диндер? Иман деген эмне? Аллага ишеним. Алла жалгыз да, Алла таалам бар да, Алла таалам жаратат, Алла таалам өлтүрөт, Алла таалам тирилтет, Алла таалам рызык берет деген ишенимден өйдө сөз уга албайсың. Фаллади алейхил ан ба'дул мусаққи ушадат ва ла ятатарракуна иля таухидил улухия. Мындай чыккан улухия, жалгыз Аллахтын өзүнө гана сыйыныш керек, ибадатты Аллахтын өзүнө гана арнаш керек, башка эч кимди Аллахка шерик кылбаш керек деген түшүнүктү таба албайсың. Ва хада галатун азим фи мусамма таухид. Таухид деген түшүнүктү ушул чоң ката дейт. Ва амма ширк фаякулуна. Ширк анда эмне десе, сурайсыңдар, алардан сураңыз. Ширк анда эмне? Ширк деген Аллах субтазын кечирилбес күнөө, ширк менен адам түшүп калса тозокко кирет, тозокто түбөлүк калат, бейиш ага арам болот, амалдары күйүп кетет деп канча коркунучтуу нерселер келди Куранда, Суннада. Эми ушул ширк менен таухиддин түшүнбөгөн адамдарда сураса эмне деп жооп берет? Анда силердин түшүнгөндө ширк эмне десе, ва амма ширк фаякулуна хува анта тaqida анна ахадан яхлуку ма Аллах ау ярзуку ма Аллах. Алардын ката түшүнүгүндө эмне деп айтышат? Ширк десе эмне десе? Эмне сен үчүн ширк десе? Өткөндө айтпай бардык, бирөө Кудайдын баласы бар деп койсо, ширк анан Аллах менен кошулуп бирөө жаратууда Аллахка шерик болот десе, же Аллах менен кошулуп рызкы берет десе, шейх кайра айтат, накулу хада ма калаху Абу Жахл ва Абу Лахаб. Бул ошол эле мушриктердин башчылары болгон Абу Жахл, Абу Лахаб мушриктердин эле ишениминде ишеним. Алар деле ушундай айткан. Ма калу инна ахадан яхлуку ма Аллах ау ярзуку ма Аллах. Алар айткан жок. Алар деле мушриктер. Аллах менен кошулуп бирөө жаратуучу бар, Аллах менен дагы башка бирөө рызкы берүүчү бар деген. Бал хум мукирруна би анна Аллах хуал халикур разикул мухил мумит. Себеби алар деле ушундай моюн алган. Аллах жаратуучу, Аллах рызкы берүүчү, Аллах тирилтүүчү, Аллах өлтүрүүчү деп. Туугандар, бул нерсе менен биз эмнени айткыбыз келип атат?
Эмнени айткысы келет туугандар? Мына кыскалап жалпак тилге сала айтайын, түшүндүрөйүн. Алла тааланын жардамы менен. Мынтип түшүнүңүз. Мен. Алла таалам бар. Алла таалам жаратуучу, Алла таалам ырыскы берүүчү, Алла таалам ааламды башкаруучу, Алла таалам өлтүрөт, Алла таалам тирилтет деп Кудайга тиешелүү болгон касиеттери, амалдарын ишенип коюу менен мен ла иляха иллаллах келмесин түшүнүп калдым деген бул жаңылыштык экен. Пайгамбарлар бул ишенимге чакыруу үчүн келбептир. Эми суротулат, анда эмнеге келиптир анда пайгамбарлар? Мен ушуну ыйман деп жүрбөймүнбү? Мен ушуну түшүнүп жүрбөймүнбү келменин мааниси деген ой келет. Ушул ишенимде болду мушриктер дагы. Пайгамбарлар буга келбептир. Пайгамбарлар адамдарды ошол ишендиң да, Алла таалам жалгыз дедиң, Алла таалам берет, Алла таалам тыят, Алла таалам өлтүрөт, Алла таалам тирилтет, Алла таалам ырыскы берет дедиң. Эми ошонун өзүнө гана сыйынбайсыңбы? Ушунча берип атса Алла таалам, андан башка эч ким сени жоктон бар кылып жаратты, сага ырыскыны берди, көздү, кулакты берди, Алла таалам өмүрдү берди, жашоону берди. Анда эмнеге башкадан коркосуң? Эмнеге башкадан үмүт кыласың? Эмнеге Аллахка кошуп дагы башка жерлерге барып сыйынасың? Жөнөкөй бир мисал туугандар. Жөнөкөй Аллах таалам бул мисалдан бийик, мына жашоодо эле. Ушул дүйнөгө келишке себеп болгон ата-энебиз эле. Анан эле бир күн тура калып эле мен асмандан түшкөм. Же болбосо башка бирөөнү барып туруп, ата-энем, ушул менин ата-энем деп алдың да. Ушул менин ата-энем деп. Ошону сыйлайсың, ошого сый көргөзүң. Сен ата-энең ак болосуң, өзүң ата-энең. Ата-энең сени кечиреби? Эми Алла таалам сени жаратса, анан сен келип алып булактарга барып сыйынып жүрөсүң, барып алып отко сыйынасың, айга, күнгө сыйынасың, ташка сыйынасың, жолумду ачып берсин деп барып туруп бүй бакшыга сыйынасың. Бир жерде бирдеке деген жер бар экен, ошол жерге барсаң балалуу болуп калат экенсиң, анан бактылуу болуп калат экенсиң, үйүмө кут кирсин деп така илип коесуң. Эми элестет, жакшылыктарды башка бир махлукаттарга жүрөктү байлап атасың да. Мына ушудан коркуш керек туугандар. Мен Аллага ишенип атам, Аллага ишенип атам деп койгон жакшылык, жамандыкты башка нерседен үмүт кылып. Ал мушриктерде эмне болгон? Мушриктер деле ошонткөн, Аллахта ошондой ишенимди берген да, бирок буттарга сыйынып жүргөн. Буттарга сыйынган да, ошон үчүн 360 белки жанагы Меккенин ичинде буттар болгон. Ошон үчүн түшүнбөш керек, бул буттарга сыйын дегенде эле, бул Аллага ишенбейт экен, анан ошон үчүн бул буттарга ишенет экен, ошол бутпарас болуп калды, ошолорго сыйынып атат деген. Бул деген адам деле Аллах таалам жаратат, тирилтет, өлтүрөт, Кудай таалам кудурет, ал жаратуусунда жалгыз, ырыскы берүүсүндө жалгыз деп коюп деле, адам ушундай түшүнүк менен жүрүп деле ширк кыла бериши мүмкүн. Эгерде биз ошол ибадатты жалгыз Аллахтын өзүнө гана арнайлы деген болбосо. Мушриктер пайгамбар эмнеге согушту? Пайгамбар ошого келди. Ла иляха иллаллах. Адамдар, силер ушул ибадатты жалгыз Аллахтын өзүнө гана арнагыла. Могу буттарга эмнеге сыйынып атасыңар силер? Ишенип отпайсыңар, мына Аллах жаратты, Аллах ырыскы берди деп. Эмнеге анда өзүнө эле кайрылбайсыңар силер деп. Десе алар эмне деди? Алар бул жакка да сыйынабыз, Аллага да сыйынып атабыз. Акыр барып келише албадан, Мухаммад кел, бир күнү сенин Кудайыңа сыйына, бир күн биздин Кудайга сыйын деди. Себеби алар ишенген Алла тааламга. Ишенген жанагы сыпаттарды Аллага таандык деп. Ошон үчүн бизге эмне корко турган жер туугандар? Кандай адам надандык да. Ушунун баарын билип туруп, Алла таалам жаратканын билип, ырыскы берген баардык жакшылыкты ошол Алла тааланын деп туруп, бирок жүрөктү бир махлукатка байлап коюу. Анда Аллахтын өзүнө эле сыйын да. Аллахтын өзүнө эле сыйын ушундай болуп аткандан кийин. Кылып аткан ибадатыңды баардыгын Аллахтын өзү үчүн арна. Бирөөлөр көрсүн, бирөөлөр уксун, бирөөлөр үчүн бир башка бир максатты көздөө эмес. Жакшылык, жамандыкты баары Аллахтан деп бил. Ибадатты жалгыз Аллахтын өзүнө гана арна. Сен жаңы Аллахтын өзүнө арнабадыңбы? Кудай тааламдын сыпатында, иштеринде жаратуучу деп айткан жоксуң да, Кудай менен кошулуп дагы бирөө жаратуучу бар деген жоксуң. Кудай менен кошулуп дагы бирөө ырыскы берүүчү бар деген жоксуң. Мына ошондой эле да. Эми ошол ибадатты адам тараптан Кудай тааламга ибадат кылууда жалгыз өзүнө гана арна болду. Ошончо ла иляха иллаллах десе, Аллахтан башка сыйынууга татыктуу эч ким жок деген сөз да.
Жанагы сөз эмес, ла иляха мааниси бул эмес. Аллахтан башка жаратуучу жок. Аллахтан башка ырызкы берүүчү жок. Ал эмес келменин мааниси. Аллахтан башка сыйынууга эч ким жок деген болду. Үмүтүңдү, коркууңду, эмнени жамандык келет, эмнеден жакшылык келет, бүттүгүн Аллахка жүрөгүңдү байла деген сөз да. Мына ошол туугандар, ошо биринчи эрежеде ушуну жакшылап түшүнүп алыңыздар. Бүгүн ушун менен биз биринчи эреже менен чектелебиз иншалла. Эртеңдери ушул экинчи эреже, үчүнчү эреже, төртүнчү эреже. Мына бүгүн ушул нерсе ачык болду. Ушул нерсе менен жүрөктө Кудай бар, Аллага ишенем деп койгон нерсе менен адам кутулуп кетпейт экен. Ушул менен ыймандуу болуп, динин ишке ашырып, келмени түшүнүп кетпейт экен. Аллахка ишенем деп койгон. Ошол жүрөктөгү болгон коркуу, үмүт, сыйынуу, ибадат, арноо жалгыз ошол Аллага ишенгенде өзүнө гана арына деген сөз да. Мына ошол экен туугандар.